Лас Вегастагы уникалдуу имарат, дүйнөдөгү эң чоң экрандуу сфера тууралуу уктуңуз беле? Бул дүйнөдөгү эң чоң шар сымал имарат болуп, инновациялардын символуна жана көңүл ачуу дүйнөсүнүн жаңы борборуна айланган. Таң калыштуусу, анын бийиктиги 111 метр, туурасы 157 метр. Мында 54 000 чарчы метр аянтка 1 миллиондон ашык LED панелдер орнотулуп, планетадагы эң чоң жарык диоддуу экранды түзгөн. Ал эми үн системасын 164 000 динамик камсыз кылса, ички экрандын форматы 16Кдан жогору болуп, толук чөмүлүү эффектисин тартуулай алат. Бул баары эмес. Эң кызыгы, залдын ичинде 4D машиналар орнотулган. Алар шамалды, температураны, жыттарды имитациялоого, ал тургай жер титирөөнүн сезимин берүү үчүн керектүү жабдуулар менен жабдылган. Бул экрандын курулушу 2018-жылы башталып, 2023-жылы аяктаган. Жалпы долбоордун баасы 2,3 миллиард долларды түзгөн. Сфера 18 000 орундуу отургучтарды жана 5000 орундуу тик туруучу орундарды камтыйт. Бул жерде түрдүү кино көрсөтүүлөр, жарык шоулары жана спорттук иш чаралар өткөрүлөт. Мындай имарат Лас Вегастын жаңы визиттик карточкасына айланарына шек жок. Бул «Кызык инфо» рубрикасы жана мен, Айсулуу Сүйүнбек кызы. Кийинки көрсөтүүдөн жолугушканча!